Düz dur. Bugün 2020 yılının 12. yılında Borç Pazarının aymağın Bugün ministerliktin özdük kuramı Bişkek'teki Oş Pazarını dezinfeksiyaladı. Sanitardık tazalo işleri atayın unu ajana kol çaçkıştarının jardamı menen öttü. Bunda işlere kaladagı iri bazarlarda gün sayın 2 iret jürgüzülüp turat. Bugünkü günü 2020 yılının 12. yılında belgilengen planın negizinde makuldaşuular menen Oş Pazarının tegeregin jana için dezinfeksiyalo işleri jürgüzülüp jatat. Азыр болсо күндүзгү убакта эл көп болгондуктан жана товарлар жайылып тургандыктан Ош базарынын тегерегин сыртын авто АЦ 440 автоунасы менен дезинфекциялоо иштери жүрдү. Ал эми кечинде качан соодагерлер ордуларын жабып элдер азайганда атайын кол чачкычтар менен жана АЦ 440 автоунасы менен ичин дезинфекциялоо иштери жүрөт. Bu işler ministerlik tarafından Bişkek şaarı boyunca koronavirüs illetinin cayılıp getiği korkunuçun aldın aluğu maksatında bekitilgen tapşırmanın negizinde cürüp çadat. Negizinde biz bak ölkü aymak boyunca uşul jarandar gopara turgan aymak yerlerge masalini ayta getsek azık tülük dükkondor, aptek, iri bazarlar uşularda biz dezinfekciya kılabız. Dezinfekciya iş çaralarla iki metod ötöt. Birincisi bu bayak una ört öçürçü una menen, ekincisi bayak jöö jürüş menen. Mындайча айтканда жанагы уна кире албаган жерлерге биздин ошо куткар Ошолар барып атайын ушул хлор аралашманы чачып ошондой дезинфекция чараларын өткөрөт да. Белгилей кетсек, министрлик тарабынан март айынан тарта өлкө аймагы боюнча жалпы 9 миллион чакырымдай чарчы метр имараттардын ичи, 40 миллион чакырымдан ашуун имараттардын сырты жана 40 миң чакырым унаа жолдору дезинфекцияланган. Биздин өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаровдун тапшырмасынын негизинде ушул жанагы дезинфекция иш-чаралары тартылган өздүк курамындагы коопсуздук маселеси биринчи орунда турат. Биз ошол өз убагында жанагы жеке коргонуучу каражаттар сиз деп айтып коебуз. Ошондой каражаттар маска, перчатка жана башкаларды өз убагында камсыздап берип, ошонун ушул иш-чаралар алдын ала өтөрүнүн алдында өздүк курам тартылган өздүк курамга нускама айтылып, бул коопсуздук боюнча нускама айтылып, анан кийин жарандай иш-чаралар өткөрүлөт. Министрлик дезинфекциялоо иш-чараларын эпидемиологиялык абал турукташмайынча жүргүзүүнү өлкөнүн бардык аймактарында уланта бермекчи. Айдар Темиралиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.